Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Бизде реклама бекер. Машинаңыздарды келип тарттырсаңыздар болот. Путевой проезд 52ге, күндүз ушул жерде болобуз, кызыл зданиянын жанына келип. Реклама бекер. Анда эмесе, машина Шкода Rapid, жылы 2017, объему 1.6, автомат коробка. Машинанын по кузову биртике бар, жазата турган жерлери бар, по кузову кичине кичине минустары бар. Машинаны бир сыйра көргөзүп чыгайын, полностью круговой. Анан мондай жерлери бар, бирок баасы деле өзүнө жараша арзан берип атат машинаны. А бул крышкасы жок экен, алганда эле жок болчу дейт. Муну выкуптан чыгарып алыптыр 900 000гө, анан сатыш керек болуп атат дейт. Моундай минусу бар. Анан стойка стабилизаторду алмаштырыш керек дейт по ходовке. А история боюнча эки ДТП бар экен. Арт жагы сүзүлүптүр, анан кийин оң жак, мына могу жери окшойт, по моему, историясындагы ушул. Анан кийин крыло сары менен белгиленген экен да, оң жак крылосу астыңкы. Так, машинанын комплектациясы простой эле: астыңкы стеклоподъемниктер электрический, арт жагы механический. Чехол, жакшы чехол салышыңар керек. Машина обязательно переоформление менен, ушуну айтып деди. Арт жагы так, мисалда пробеги. Так, пробеги 396 636 километр азыркы убакта. Кондиционери бар, подогрев сидений бар, иштейт экен. Штатный мафону бар экен. Анан кийин подогрев күзгүсү, анан регулировкасы электрический экен. Багажнигин көргөзөйүн, арткы тазигин, казанын. Так, мына ушул жагына болгон окшойт бирке удар. Мына ушул жагы сүзүлүп, кичине жасалыптыр да. Историясында деле бар экен мунусучу. Вот, калган жагы бүтүн, целый эле. Капотун ачайлы. Так, моторунун иштеши жакшы. Май жейби же жебейби? Май жейт, заменден заменге чейин 1 литр куям. Заменден заменге чейин 1 литр, а? Аха. Тетиги кирейин, май немесин алмаштырыптыр, ременин. Аккумулятору нормально. Так, да, эмнесин жазгытыш керек деп атыңар эле? Стойка стабилизатора еще. И эки резинка тоже, стойка стабилизаторда кармай турган жана. И все. И Дагы? Короче, мында еще резинка подлаживать этиш керек и бастырып коюш керек. А так целый амортизатор бүт жаңы салынат. Ходовка жасалган, а? Где-то бир 20 000дей вложение кылыш керек экен да машинага. Текшетиш үчүн. Текшетиш үчүн ошондой кетип. Хорошо. Баасы 520 000, сүйлөшсөңүздөр болот, переоформление менен обязательно машина. 2017-жылкы Шкода Rapid. Видеонун описаниясындагы номерлерге чалсаңар болот. Ошол номерде эгерде сатылды деп чыкса, значит, сатылып кеткен болот. Анан могу экрандагы турган номер, бул менин номерим, аягы 75 75. Реклама боюнча ушу мага чаласыңар же адреске келесиңер, путевой проезд 52, күнү ушул жерде болом. Видеого лайк, комментарий. Эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалому алейкум.